Bugünkü günde Kırgızstan'da uluttuk valutanın bası götürülüydü. Sebepçilerin cana karcı boyunca analitiklerin aytımında somdun öşüşü göp sebeplerinin arkasından gelip çıkat. Alardın biri intervensiya arkulu. Ekonomist İskender Şarşayevtin aytımında Kırgızstan önügüp gelejatkan mamleketlerinin katarına girgendikten uluttuk valutanın öşüşünü gelejatkan prezidentik şaylodagı tasirin tiygizişi mümkün. Emen bugünkü günde Kırgızstan negizi oşul önügüp gelejatkan mamleket bolgondukten дагы кошумча таасирди ошо президенттикке шайлоо кылышы мүмкүн. Мисалы үчүн, эгерде талапкерлер чоң капиталдарды алып келип, өзүлөрүнүн капиталын чыгарып, доллар даярдашса, камдашса, ошондо да сом күчөп кетет да. Бирок, мисалы үчүн, сом дагы качан күчө сом алсыздап кеткени, бул деген долларды сатып алганда. Долларды сатканда, бул долларды сатуулар шайлоо учурунда болот го дейм. Сомдун наркы кайра эми күчөйт деп эсептейм. Азыркы тиешеси абдан аз, мындай сезилбейт эле болсо керек. Чоң тиешесин биз ушул баягы фондторду толтурууда каттоо бүтүп туруп фондторду толтуруп баштаганда ошондо көрөбүз да. Ошондой эле Шаршеевдин баамында улуттук валютанын ылдыйлап өйдөлөп турушу Америка, Европа тарабынан Орусияга коюлган санкциялардагы себеп боло алат. Бар албетте, мисалы үчүн чоң девальвация болуп кеткенге себеп өткөн жылдары. Бул деген Орусия мисалы үчүн Америка Кошмо Штаттары жана Европа менен каршылаш болуп, алардын санкциясынын астына калганда, ал санкциялар бизге соккон. Анткени биздин базарыбыз Орусия болгон. Биринчи санкциялар Орусияга соккондон кийин, Орусиядагы жарандардын баягы сатып алуу жөндөмү түшүп кеткен. Албетте, биздин да баягы сатуу жөндөмүбүз Орусияга ылдыйлап кеткен. Көп ишкерлерибиз жумушсуз калып, кирешесин албай мындай таасири чоң болгон. Ал эми улуттук банктын өкүлдөрүнүн маалыматында азыркы учурда улуттук ички рынокто жагдай туруктуу. Улуттук банктын билдиргенине таянсак, 2017 жылдын башында АКШ доллары сомго карата 0.5% жогорулаган. Жылдын башында доллардын курсу 69 сом 23 тыйын болсо, азыркы күндө 69 сом 60 тыйын болуп калды. Улуттук банк сомдун кескин серпилбөөсүнө жол бербеш үчүн дайыма мониторинг жана анализдерди жүргүзүп турушат. Ошондой эле жылдын башында рынктын талабы жогору болгондуктан канааттандыруу үчүн 69 миллион доллар улуттук банк аркылуу сатылган. Сатып алуу операцияларын жүргүзүүнүн негизинде 16 миллион доллар интервенция болгон. Сомдун өсүшү негизи баягы бизнесмендер үчүн мен айтып атпаймынбы, эмне үчүн биз баягы улуттук валютанын сомдун курсун кескин серпилүүсүнө жол бербешибиз керек? Анткени ар кандай серпилүүлөр жогоруласа дагы, ошондой эле төмөндөгөн дагы бул биздин бизнесмендерге жана ошондой эле калкка мындай негизги мындай терс таасирин тийгизиши мүмкүн. Анткени баардык эгерде өзгөчө жанагы валютада кредит алган биздин жарандар бар. Андан тышкары валюта менен баягы биздин импортерлор негизи алар дагы чет өлкө валютасы менен жүргүзөт да. Ошондуктан баягы мындай кескин серпилүүсү болбош керек да. Бирок негизи кандайдыр мындай бул базар баасы бул кандай десем баягы ички валюта рыногунда кандай суроо талап болсо ошого жараша күнүмдүк түрдө өзгөрүлүп турат. Анткени бизде баягы эме да калкуу режими бул баягы свободный плавающий обменный курс деп коебуз. Биз муну эч качан фиксировать этпейбиз. Улуттук банк ба айтып атпаймынбы, негизги суроо талаптын негизинде аныкталып турат. Серепчилердин баамында улуттук валюта дүйнөлүк кризиске, теңге менен рубльдун девальвациясына карабай, өзүнүн туруктуу валюта экенин көргөз алды дешет. Эгерде дагы улуттук сом кымбаттап же арзандаса, бир аз гана айырмачылыктар менен болот дешет. Азамат Айтбаев, Азамат Бакиров, Next TV.